Достор, кандайсыздар? Ассаламу алейкум. Жакшысыздарбы? Ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Амансыздарбы? Бүгүн Англиядан бир жакшы чыгарылыш чыгарып коеюн бүгүн дагы. Хоз товарлар эме, 1000 түркүн дейбизби? Хоз товарлар саткан магазинден бааларын көргөзөйүн сиздерге. Бүт көрүп, бизди колдоп коштоп коюңуздар. Жакшы нерселер чыгарып берип турам сиздерге. Бүт сиздерге кызыктырган нерселердин бааларын бүт чыгарып бергенге аракет кылам, достор. Азыр мындай магазиндин атын чыгарып коеюн. The Valve Store. Туура эмес окуп аткан болсом, кечирим сурайм, конечно. Азыр кирип баалары менен бүт көрүп чыгайлычы. Азыр, достор, биринчи эме кылайлы. Бул жакта канцелярский экен. Канцелярский, андан ары ушундай сааттар, майда чүйдө ушундай кете берет экен. Азыр бизге кызыктуураак болгон ушул эмени көрөлү. Инструмент, эмелер, хоз товарлардын бааларын көрөбүз азыр. Так, биякта экен. Мына. Достор. Так, кеттик анда. Мына. Хамуттар. 141 фунт 49 песо. Муну ошо жана мурдагы видеолорумда айткандай эле, достор, фунттун баасы 100 сом. 100гө көбөйтүп койсоңуздар чыгат. Могул азыр 149 сом болот экен. Сом менен эле айтайынчы, бүгүн ошол ыңгайлуураак болуп атат мага. Ручкалар, мыналар 799 сом дейт. Могу шарнирлер 199 сом дейт. Ключтөр жана кулплар 499 сом дейт. 599 сом дейт. Так, кисточкалар 199 сом. Ушу майда чүйдөнүн баары бар экен да, кыскасы. Sorry. Азыр мына болгарканын жана насадкалары 499 сом дейт бирөөсү. Могулар жана биздин карп эме очистительдер 299 сом дейт. Кычкачтар экен булар. Секатор. Отверткалар могулар 199 сом экен. Азыр, sorry. Азыр мына авто сүйүүчүлөрүнө азыр дагы детально тартып берем. Мына аркы жакта просто элдер көбүрөөк экен, анча тарта албай атам. Авто сүйүүчүлөрүнө биякта бүт эмелер бар экен. Мынау эмелер, поликтер, ковровый поликтер, мына 12 фунт, 13 фунт деген почти. Бул 1300 сом болот. Мыналарчы 1300 сом, төртөө экен. Төрт эмесине седандарга расчет. Мыналар 11 000, 1100 сом болот экен почти. Могу освежительдер мына машинага, үйгө боло берет. Освежительдериңиз 349 сомдон экен. Мына машиналардыкы деле ошондой мына. Дөңгөлөккө чача тургандар, эмелер бүт 349 сомдон мына. Освежительдин бүт баары 349 сомдон. Мынау силикондор үйгө, жанагы шелдерге жаап койгон силикондор 125 сомдон экен. Үстүндөгү мынау эмелер окшойт булар. Стеклоочиститель, терезеге чаччу эмелер 149 сомдон экен. Могу мангал 49, 50 фунт деген, почти 5000 сом. Так, биякта да толтура нерселер бар экен мынандай. Ошо кадимкидей эле биздин жанагы хозмактагы бүт нерселер бар да. Мынау жанагы кожаный тряпкалар, бул 149 сом экен мына. Бул 300 сом экен жанагы. Полотенце сыяктуу ошолор жакшы деп уккам. Алар 300 сом дейт. Могу газ. Газовый баллон 300 сом экен бул дагы. Так, мына кете берели, достор. Бул сумкалар жөнүндө бир видео тарткам мен эмеден, ошентсе деле көрсөтүп кое берем. Мына сумка 2500 сом экен. Багаж кылып, аэропортко бир нерсе салып кетсеңиздер деле жакшы болот. Так, биякта дагы эмне бар бизди кызыктыра турган, достор, сиздерди кызыктыра турган? Чөгүндөр кызыктырабы, билбейм го, бирок көрсөтүп кое берейин бааларын. 500 сом почти. Азыр бүт четинен көргөзө берейин мен сиздерге. Кызыктуу болгон нерсени өзүңүздөр көрүп аласыздар. Биякта рамкалар жана сүрөт илип коюучу рамкалар 200 сом, 300 сом. Могу 300 сом экен, например, 400 сом экен. Ушундай баалар. Анан люстралар биякта толтура. Мына үстүн байкасаңыздар, бүт эле люстралар. Могулар дагы люстра. Мына люстра момундай болгон. Бул ошол английский колорит болсо керек бул өзүнчөчү. Ушундайларды көп байкадым. Мындай, мына, 35 фунт почти. Бунуңуз 3500 сом. Могусу болсо 40 фунт экен, 4000 сом экен. Люстралар бул биз жактагыдай жанагындай кытайдын люстралары эмес, булар мындай көп эле колго жасалган ушундай уникальный эмелер экен да, люстралар экен. Могусу болсо 66 фунт, 6600 сом. Мына 2400 сом, 25 фунт. Бул деле ошо 2500 сом болот. Мына ушул 20-25тин ортосунда экен. Так, дагы мына биякта азыр уже элдер кетип, эме болуп калыптыр. Кененирээк тааныштырам. Мына перчаткилер. Кеттик, достор. 150 сом, 300 сом, 150 сом. Мына калыңыраактары, мына кожаный эле эмелер 500 сом. Инструменттердин, немелердин, перчаткилердин баалары. Мына бул эме, изолента 200 сом. Бул эмелер, аркандарыбыз 400 сом, 500 сом. Мына канча метр экен? 15 метр экен. Так, ушундай эле биздин Англиядагы, ошол биякта жүргөн досторубуз дагы көп. Ошолорго инструмент алып калсаңыздар, пайдалуу болот го деген ойдомун, достор. Мына жана бизге машинага кетчү компрессор, автокомпрессорлор 1300 сом экен, 13 фунт экен почти. Бияктан көрүнүп атабы, билбейм, бирок мага жакшы эле көрүнүп атат. Мына уровеньдер 800 сом дейт мону. Так, бул 67 фунт экен почти, жанагы кескен. Могу араларыбыз 500 сом экен, 5 фунт. Могу чоңураагынын баасы жок экен бирок. Могу эмелер, прикрутительдер 700 сом экен, 7 фунт. Так, биякта көп эле нерсе бар экен, бирок азыр уже кайсы бирин көргөзөрдү деле чын эмете албай атам. Кисточкаларды көргөзүп кеткем жана отверткаларды айттым. Мына эмесине, көлөмүнө, эмесине жараша мына 149 сомдон, 1,5 фунт да. Могу насадкаларыбыз болсо, шуруповердун аркы берки насадкалары 150 сомдон. Кычкачты таппай атам. Бизде Кыргызстанда 650 доллардан кычкачтар болчу эле, бирок тамаша, конечно. Биякта мына кычкачтын кичинекей экен бул, жанагындай кусачка сыяктуу, 250 сом экен. Тине кычкачтар, набор кычкачтар 1000 сом дейт үчөөбү. Үчөөбү 1000 сом. 650 доллар эмес экен деп койсоң. Насос 300 сом экен. Мына метрлер, мына 200 сом 5 метрлик. Могул 400 сом экен. Ошол Кыргызстандагыдай эле булар. А эмелер, могулар, достор, булар лазерный уровеньдер, менин билишимче. Адашпай элекпинби? Жок, лазерный уровень эмес экен бул, достор. Эме экен бул, газга колдончу нерселер экен, 600 сом экен. Так. Кете бермекчибиз дальше, достор. Ушуну көрдүңүздөр окшойт бир катар. Колдон келишинче көргөзүп атам эми. Биякта уже эмелер кетти. Эми, достор, утюг, мультиварка издегендергечи, термос, контейнерлерди көргөзүп чыгам азыр, достор, мына. Могу мультиваркабыз 3000 сом, 30 фунт. Утюг 2500 сом, 25 фунт. Могу мультиваркабыз 2500 сом экен бул деле. Тефальдар 3000 сом дейт. Сок жасаган эмелер деле турат биякта 3000 сомдон. Соковыжималкаларыбыз. Так, кете бермекчибиз. Биякта ошо контейнерлер кетти, достор, мына. 500 сом дейт. Монун баасы могу 400 сом экен. Бул металлический контейнерлер. Себеби контейнерлерди эмнеге көргөзүп атам, достор? Бияктан досторубуз көбүнчө фермага иштегени келип атат да. Аяктан уже контейнер сөзсүз керек болот да. Могул 300 сом экен. 300 сом, 300 сом контейнерлер. Азыр арзаныраак варианттарын деле көргөзгөнгө аракет кылам. Алар 200 сом дейт, 300 сом. Могу мына 300 сом дейт. 1 фунт 99 песо. 200 сом болот бул. Так. Кеттик, достор. Чоң контейнерлерибиз турат 400 сомдон. Sorry. Буякта уже кашык, вилкалар кетти, одноразовый кашыктар. Многоразовый деле кашыктар бар экен мына. Бул одноразовый экен, достор. Могу металлический көрүнүндө эле, бирок одноразовый экен. Бир пачкасы 200 сом экен. Анан эмелер, стрейч 200 сом дейт. Аякта идиш аяктын булар, бул одноразовый идиш аяктар экен бүт эле. 200 сом, 200 сом экен. Көп эле нерсе 200 сом экен. Бирок биякта, достор, мына пачкасы менен сатылат. Бир пачкасы. Дагы кете бермекчибиз, достор. Да бизге интересныйраак. Довольно чоң эле магазин экен. Ичинен көп эле нерсе тапса болчудай. Так, азыр мына сааттар турат. Сааттар деген 1500 сом экен илинип турган сааттар мыналар. Люстралар. Бул уникальный люстралар мага жакты бирокчу. Люстралар ошо 70 фунттан экен могу катар. Үстүндөгүлөр. Так. Мына идиш аяктар турат. Кофе жасап ичкенге керек болот экен өтө. Мен деле бияка келгенде стакан ала келбептирмин. Могу стакан 125 сом экен. 125 сомдон экен. Баардыгы стакандар 125 сомдон экен. Могу чыныларыбыз болсо, кеселер экен, булар 150 сомдон, 150 сомдон. Шам, буякта уже мыломоющий кетти, достор. Мила, наркы бирки деп койсо эле го, бизде ошол сыяктуулар мына 300 сом, 200 сом. Мына булар уже жидкий мылолор, мына 300 сомдон. Так, а могу жакта эме, уже чарджерлердин бааларын да көргөзүп коеюн, удлинитель, наркы беркилердинчи. Тройниктер 300 сомдон, 300 сом тройник. Удлинительдер мына 700 сом экен. Канча метр дейт? Метрин жазбаптыр, бирок, ну, примерно мындай карашымча, бир 2 метрдей бар экен. Мына моундай тройниктер болот. Тройниктерибиз булар 1 фунт экен, 1 фунт, 1 фунт. Мынау жанакы эме, переходниктерди мен ушул Кыргызстандан издеп кыйналдым эле, биякта мына 150 сом. Даже момундай тройниктер бар экен, мына 400 сом экен. Если светтериңиздер күйүп калса, мындай эмелер, лампочкалар 200 сом, 200 сом дейт бүт эле. Биякта уже удлинительдин узундары бар экен. Биякта мунун баасы канча дейт? 4000 сом экен, почти 20 метр экен, 20 метр. Жанагындай чогултуп, кайра эметип кое турган удлинитель бар, ошолор жакшы болот. Так, уже биякта эми канцелярский товарларды бир катар көргөзүп туруп чыгып кетейин мен. Биякта подарочный, канцелярский товарлар, немелерди таппай атам мен. Мындай более чоңураак адамдарга керектүү нерселерди таппай атам азыр. Азыр, достор, чогуу издейбиз, биз менен бирге болуп туруңуздар. Так, биякта ручка, кагаздардын бааларын көргөзөйүн десем, таппай атам да эмнегедирчи. А биякта турбайбы? Мына ноутбук кааласа, ноутбук, эмелер, ноутбук, блокноттор 300 сом дейт, 125 сом дейт, көлөмүнө карап кете берет экен. 300 сом, жакшы экен, эмеси дагы көп экен да, мына калың экен, 700 сом экен. Могу А4нин бир эмеси, ушул бир турушу 125 сом экен. Жакшы блокноттор мына 200 сомдон бар экен. Биякта чоңураак блокноттор экен, кичирээктерини, бирок удобныйларыны көрбөй элемин пока. А биякта деле бар экен, мына 200 сом экен бул. Так, эми биякта уже ручкалар мына 200 сом, 150 сом. Мына бир пачкасы 150 сом экен. Мындай нерселер дагы жакшы, мындай нерселерди, ойлогон нерсеңизди мындай эме кылып чаптап койгонго жакшы. Булар 150 сом экен ушу төртөө эле. Кыргызстандан 40 сомдон алдым эле бирөөсүнү, ошондой эле болуп калат экен. 125 сом экен могу, 125 сом дейт. Могу кайчыларыбыз, кайчылар могу 199 сом дейт, 200 сом почти. Мына калькуляторлор мына 300 сом экен. Так, ошо бүт эле нерселер бар экен, ошонун баалары салыштырмалуу биздегидей эле. Бул жактан деле көп келип, кадимкидей эле эмелерди алып кете берсеңиздер болот. Очкилер бар экен могу 3+ дейт, жана очкилердин бааларын көргөзүп коеюн десем, очкилердин баалары жок болуп атат да эмнегедирчи. А мына 125 сомдон экен очкилер. 125 сомдон баары. Ушундай кыскасы, достор, колдон келишинче көргөздүм. Андыктан биз менен бирге болуңуздар, биздин каналды карап туруңуздар. Жакшы нерселерди чыгарып берип турам сиздерге. Ошо, макул, мейлиңиздер анда, достор, жакшы туруңуздар. Каналга подписка кылганды унутпаңыздар, класс басыңыздар. Андан дагы бир чоң суранычым бар, достор. Эме кылыңыздарчы, поделиться этип коюңуздарчы, сураныч сиздерден. Азыр үзгүлтүксүз бүт видеолорум чыгып турмакчы. Баардык эмне темада каалайсыздар, жакшы видеолор бүт чыгарып турам мен сиздерге. Андыктан биз менен бирге болуңуздар.